аялдарга ковидтин коркунучтуусу бул боюнда бар аялдын организминдеги гормоналдык өзгөрүүлөргө байланыштуу. Бул ооруну боюнда бар аялдар башкаларга салыштырмалуу оорураак көтөрөт. Мунун эң коркунучтуусу айрыкча эгерде кошумча кандайдыр бир өнөкөт оорусу болсо, кан басымы өйдө болсо, кан диабети менен ооруган аял заты болсо, бул андан бетер оорураак өтүшү күтүлөт. Боюнда бар аял заты эмдөө алса, бул ошондой эле иммунитет энеден балага өтөт. Бала 6 айга чейин бул оорудан сакталат. Ошол себептен мен энелерге айтат элем, эгерде баласынын ден соолугун ойлосо, эгер өзүнүн ден соолугун ойлосо, сөзсүз түрдө боюнда барда, эгер ага чейин эмдөө албаган болсо, анда боюнда барда эмдөө алышы керек. Эгерде боюна болгонго чейин кандай эмдөө алган болсо, андан кийин боюнда бар экенин билсе, боюндагы баланы алдыруунун кажети жок. Кандайдыр бир тест жасап, анан эмдөөдөн өтүүнүн кажети жок. Себеби бул вакцина боюнда бар аялга, боюнда боло турган аялга, боюнда болуусун пландаштырган аял затына дагы эч кандай коркунуч алып келбейт.